маалымат аналитикалык уктуруусу. Ракурс. Кутмандуу күнүңүздөр менен, кадырман Манас радиосунун угармандары, назарыңыздарда Ракурс уктуруусу, микрофондо Айнагүл Мухамбетова. Кадырман радио угармандар, бүгүн Ракурс уктуруусунун студиядагы коногу академик химия илимдеринин доктору профессор Какин Сулайманкулов. Саламатсызбы ага, студиябызга куш келипсиз жаңы жылыңыз менен. Рахмат, рахмат. Агай, биз сизди ушу жаңырган 2017 жылы жакшы каалоо тилектериңизди Манас радиосунун угармандарына жеткирүү максатында, ошондой эле сиз көп жылдардан бери үзүрлүү эмгектенип келе жаткан улуттук илимдер академиясы тууралуу бүгүнкү күндө Кыргызстанда деги эле илим жаатында кандай жетишкендиктер болуп атат, илимдин абалы тууралуу жаштар менен ой бөлүшсүн деп студияга конок катары чакырдык. Анда алгач сизди азын оолак болсо да тааныштырып өтөлү. Сиз негизи туулуп өскөн жериңиз тууралуу дагы айтып өтсөңүз, ушу илимге кандайча багыт алып калдыңыз? Алгач ушул жаатта сөзүбүздү баштайлы агай. Мен өзүм чоң кемден боломун. Чоң кемде азыр шапданы айылдап коет. Ошондо 1933 жылы төрөлгөм, мына Кудай берсе 84-кө чыгайын деп эмнеги ушул ыйыл эметтирем. Эми бул химия илим доктору деп атап кетпедиңизби? Буга химияга кызыгып алган мугалимден да көп болот экен да. Бизге кийин кыргыз эл мугалими болуп бир эжебиз химия илимин химия сабагын окушундай укмуш берди 7-8 класстарда. Ошондон улам ушу химияны жакшы көрүп калдымбы деп ойлойм. Сиз эми ушу чүй борунда өсүп тарбияланыптырсыз, ушу илимди тандоого ата эненин үй бүлө шарты көбүн эсе себеп болобу? Ушу багыт алганда, мындай азыркы күндө сиз небере чөбөрөлөрүңүздү тарбиялап жатканда көрүп жатасыз, азыркы муун албетте башка деңизчи, ошентсе деле баягы совет учурунда илимге багыт алганда үй бүлө мүчөлөрү, ата эненин мааниси канчалык деңгээлде деп эсептелет? Албетте, үй бүлөнүн таасири абдан чоң. Биз 6 бир тууган элек, 6 тең эркек. Мен 5-чисимин. Ошол менден улуу байкелерим сабактан абдан жакшы окушчу. Ошолор көп таасир көрсөттү да. Ошондуктан ал түгүл жакшы окуганымды билишип 6 жашымда эле киргизип коюшту мектепке. Анан Кудай жалып ошолорду тарттымбы. Жакшы окудум, эми баягы мактанчылык эмес. Анан ата энем дагы эски кишилер болчу, бирок атам арабча жакшы билчү, ал түгүл орус тилинде да билчү экен. Анткени баягы ген издеп жүргөн орус окумуштуулары эми ал убакта ким тил билсе ошого кайрылчу да. Анан ошол атама кайрылган экен. Анан атам чоң кемде ошо Тегирменти деген тоо бар, ошондо бир үйүнү башкачараак таш жарты көргөн экен. Ошону алып барып көрсөтсө чын эле ген чыккан жер экен да. Азыр ак түз деп коебуз. Ошондо дегенде жез казылып алды, анан кийин коргошун. Ошол ак түздөгү коргошундан чыккан коргошундун ар бир октун, баягы согуш убагындагы ар бир октун жетиси ошол ак түздүн коргошунан деп коюшат да. Демек ата энемдин дагы таасири, бир туугандардын таасири абдан чоң болду. Мен окууга кызыгып, кийин илимге кызыкканга булардын тарбиясы абдан чоң болду.
Туура айтасыз, сиздин айткан сөздөрүңүз абдан кызыктуу болуп жатат. Албетте, урматтуу Манас радиосунун угармандары, эсиңиздерге салып өтөйүн. Бүгүн ракурс уктуруусунун студиядагы коногу химия илимдеринин доктору, академик, профессор Какин Сулайманкулов. Агайдын 610 ашык илимий эмгектери, анын арасында монографиялары бир нече бар. Ошондой эле убагында СССР жана Кыргызстандын 25 патентинин ээси болуп турсуз. Ушу ойлоп табуучулук, ошого автордук укукту алуу дагы бизде өтө баягы уникалдуу учурлардан туш келет. Сиздин колуңуздан тарбия алып, эчен илимдин кадрларын даярдадыңыз. Канча доктор, баягы кандидаттар сиздин жетекчилигиңиз астында Кыргызстанда болушту бүгүнкү күнгө карата, санын билесизби агай? Менин бүгүнкү күнгө 6 доктор чыгардым, арасында 2 академик болду. Анан 52 кандидат чыгардым. Анан быйыл дагы 2 чыгат деп турам. Ошондо баардык 60га жакын болуп калды го менин окуучуларым саны. Абдан жакшы. Демек, өзүнчө эле баягы армияны даярдап жаткан турбайсызбы? Алды академиктер бар экен. Кудайдын кулагы сүйүнсүн албетте. Урматтуу Манас радиосунун угармандары, эсиңиздерге салып өтөйүн. Биздин бүгүнкү студиянын коногу академик Какин агай, баягы улуу муундун өкүлү катары, Манас радиосунун угармандарына өрнөк катары сиздин үнүңүздү, добушуңузду уктуралы деп чечтик. Негизи эле 5-январда кезинде 1943 жылы ушу Улуттук Илимдер Академиясы филиал катары андагы СССРдин тутумунан өзүнчө түзүлүптүр. Негизи эле Кыргызстан илим чөйрөсүндө, анын ичинде ушу химия жаатында сизди баягы эң карлыгач катары эсептешет. Химиянын атасы десек болот Кыргызстан боюнча. Жеке эле Кыргызстан эмес, туурабы агай? Бүгүнкү күндө ушу улуу муундун өкүлү катары илим кандай абалда? Мисалы, өткөн жылы көп эле баягы реформа болсун, улуттук илимдери деп эле ызы чуу түшүп калды. Аны туура кабыл алгандар болду, туура эмес сындагандар болду, жоюп салган атат илимдер академиясын дегендер болду. Бирок ошо баягы рационалдуу пайдалануу, илим жаатындагы мамлекет каржылоочу нерселерди туура багытта пайдалануу жаатында баягы кайра түзүлүү жүргүзүлдү, ошо реформа аягына чыкты деп эсептейсизби? Сиз баягы тажрыйбалуу илимпоз катары айтсаңыз, өзүңүздүн бааңызды берсеңиз. Биринчиден, туура айтасыз, 43 жылы 5 январда ал убакта согуш жүрүп атканда, баарыңыздар билесиздер, ошондо эми Советтер Союзунун илимге кылган мамилеси ким жеңерин билген эмес эч ким. Немистер жеңеби же биз жеңебизби, ошого карабай бизге СССРдин академиясынын филиалын ачып беришти. Ошондо да ошол филиалда химия институтта болгон. Эми кыргыз элине таң калса болот, илим кулук менен ийне менен кулук казгандай деп коет. Бул кайдан алганын таң каласың да. Ошондон кыргыз эли ушу илимге, билимге берилген элдерге кирет. Анан эми мына бир 3 жыл мурда академиянын 60 жылдыгын 54-нчү жылы жанагы филиалдын негизинде Кыргыз СССРнин академиясы ачылды. Ошондо болгон химиянын жок, баардык илимдин докторлорунун баарын академик кылышты. Илимдин кандидаттарын баарын мүчө корреспондент кылышты. Биздин 2 атактуу жазуучубуз Алыкем менен Алтокомбаевди алып кетип коебуз. Анан кийин Түкемди, Түгөлбай Садыкбаев экөөнү дагы академик кылышкан. Анан ошондон бери эми 2 жыл мурда академиянын 60 жылдыгын белгиледик. Бирок кичине кайгыра турган нерсе, академиянын өз ичинде эми чындыкты айтыш керек, көп көңүл бурбай
кетти да кийинки жылдарда. Эгерде баягы башка мурдактык баягы Советтер Союзуна кирген мамлекеттерге караганда биздин илимди каржылоо абдан төмөндөп кеткен. Ал деген өзүңүздөр туура айткандай, ал түгүлү жабабыз деген дагы сөз болуп кеткен. Анан эми баягы анчамында түшүнбөстүк болду. Бизде бирөөлөргө кээбирлер айтышат, биздин мекемелер мекеме эмес, имараттар керек деп качуусу келген кишилер айтышат. Бирок баягы экономикабыз барыбыз эле кыйнап атат го. Бирок мына 2 жыл болду кайта кичине басылып, эми реформа азыр башталды. Мурда академияда 4500 адам иштеген болсо, кийинки жылдарда 1600 эле калган. Бирок баягы илимий институттардын саны баягы айтылып калганда 26 болот. Эми азыр кыскартып 16га чейин кыскартып, баягы илимдин багытын дагы өзгөртүп атабыз. Мурда баягы Советтер Союзунан команда алчубуз да мына изилдеги эле муну изилдеги деп азыр болсо баягы өзүбүздүн ген байлыктарды изилдеп, өзүбүздүн экономиканы изилдеп, өзүбүздүн тилибизди, маданиятыбызды изилдегенге азыр бакыт ошондо эметилди да. Мына жанагы эме жөнүндө айтып калдыңыз, патент жөнүндө. Мына сентябрда эле мен анан дагы бир менин окуучум Балбаев деген профессор экөөбүз жаңы патент алдык. Ал бизде өзүңүздөр билесиздер, түштүк жерге бизде айдаркан деген ген бар, сынап чыга турган. Бирок ошонун алуунун жолу экономикага дагы экологияга өзгөчө. Анткени сымап уузат да. Эми ошону 500 градуска чейин, жана генди 500 градуска чейин ысытып туруп тиги сымапты алышат да. Анан аны 500 градуста сымапты кармабай алыш дагы кыйын да. Чыгып кетет. Сууга дагы кирет, абага дагы кирет, жерге да кирет. Ошондуктан биз ошону коммуналдык температурада суудагы эритмеде алыштын бир жолун таап чыктык да. Ошого мына жакында патент алдык. Менин 26-нчы патентим. Арасында баягы европалык патенттер да бар. Ишкылып азыркы биздин негизги максатыбыз колубуздан келишинче алтынды алуунун, сымапты алуунун, кээ бир металлдар бар бизде. Чейрек кездешчү металлдар деп коебуз. Мурда ак түздөн алынчу. Ошолорду дайыма кээде мисал катары айтып жүрөм да. 1 тоннасы тазаланган ошол металлдын 1 тоннасы 453 миллион доллар. 453 миллион доллар сом эмес. Демек ошондой кымбат нерселерди изилдөөгө биз азыр багыт алып атабыз, ишти баштаганбыз. Ошондой академиябыз. Демек бул дагы дээрлик 500 миллиард долларга барабар долбоор экен, туурабы? Буга окшогон иштерди жүзөгө ашырып жаткан сиздин жетекчилигиңиз астында илим анда өнүгүү жолунда десек жаңылышпайт экенбиз. Сиздердин илим чындыгында эле биздин экологиябыз менен тыгыз байланыштагы нерсе. Ар бир нерсенин өзүнүн орду бар. Биз табият менен тыгыз байланышта болбосок болбойт дегенди түшүндүрөт да. Мени таң калдырган нерсе сиздин ушул өзүңүз сөзүбүздүн башында айттыңыз, жаш курагым 84-кө келди деп. Ошого карабай автомашинаны өзүңүз башкарып, анан көпчүлүк жакшы билет болуш керек сиздин ушу спорт менен достош экениңизди көп жылдардан бери. Азыр деле ушу теннисти ойноп жатасызбы? Спортту сүйүү кайсы жашыңызда башталды эле? Деги эле бүгүнкү күндө илим менен спортту
айкалыштырган жаштардын илимге мамилеси, ошол эле учурда спортту ала жүргөнү сизди канааттандырабы? Бүгүнкү жаштар сизге кандай жагабы? Абдан жакшы суроо. Анткени спорт деген бул ден соолукту бекемдей турган нерсе да. Менин баягы жаш кезимде спортко көп берилдим. Мактана турган мындай разряд, чоң разряд, мастер дегендерди алган жок. Бирок жаш кезимде альпинизм менен дагы эметтим. Ал бизде А деген учитель, свободная Корея адегенин айттым. Ошолордун баарына Скрябин атында ошолорго мен чыккам. Бокс менен дагы машыгып. Анан бокс деген бир бизде атактуу Клевцов деген бир мастер бар болчу. Аны менен дагы эметтим. Анан көбүнчө 40 жылча жанагы колго кармап алып, чоң калак кармап алып ойногон спорт барго. Стол тенниси? Жок, стол эмес. Большой теннис деп коет. Чоң тенниси. Корттогу. Эми бул ошол спорт абдан жакшы түрү да. Бул эң биринчи кезекте баягы ден соолукту чыңдап анан акыл ойдун тунуктугун дагы шарттайт турбайбы? Албетте, баягы дайыма эле илимди ойлой берсең, бул илим деген өзү импульс менен табылат да. Дегенде ойлор мындай топтолуп туруп анан кийин баягы суу ашып кетет го, бир тозулган эмеден ошол сыяктуу болот да. Ошондуктан баягы спорттун убагында ойноп атсаң дагы баягы бирдеме таба албай жүрсөң, илим деген эмне? Илим деген баягы чогулган билимдердин негизи. Ошондуктан баягы спорт менен эметип жүрсөң дагы оюнда. Эми баягы кара жумуштан кийин келип уктап жыргап эс алып каласың. Бирок илимдин бир өзгөчөлүгү, чарчап келсең дагы түн үчүндө баягы бир таба албай аткан нерселерге кыйналып уйкуңдан да качасың. Бирок баягы белгисиз нерсени таап алсаң, баягы алтын тапкандай болуп сүйүнүп. Демек 84-тө кудай шүгүр, эми бир 2-3 жыл болду чоң спортту тыштадым. Бир сколько чейин баягы эмеге чейин барып келдим. Жанагы оюндар, экинчи оюндарга өзүм көчмөндөр оюнуна да катышкан турбайсызбы? Байбишемди ээрчитип алып экөөбүз барып көрүп келдик. Абдан жакшы. Какин агай, тилекке каршы бизге бөлүнгөн убакыт дагы чектелүү, ошентсе да биз кубанычтабыз. Сизге окшогон өрнөктүү биздин аксакалдарыбыз ушул куттуу студиябызга келип, Манас радиосунда аны угармандарына жакшы сөздөрүңүздү айтып жатасыз. Ушу жаңырган жылдан эмнелерди күтүп жатасыз? Дагы болсо дагы ушу 84 жаш кураңызда дагы талыкпай эмгектенип жатасыз. Сиздей адамдар көп болсун арабызда албетте. Анан быйылкы жылдан эмнени күтсөк болот? Дегиле илим Кыргызстанда мындан ары өнүгөт деген пикирди кубаттайсызбы? Бул илим мындай күлкү бир тамаша сөздөр бар да, илимпозду эшиктен чыгарып ийсең терезесинен кирип алат деп билдиришет. Ошондуктан эми үмүт деген үмүт да. Эми эч болбосо могу кийинки 2 жылда мурдагыдай баягы сыноону токтотушту. Биздин жетекчилерибиздин кээ бир сөздөрүндө илим жөнүндө айтылып калды. Демек бизде чоң тилектер бар. Башка элден эмнебиз кем? Башка эл илимин чоңойтуп атса, ал түгүл мынагу Таджикстан 2 жолу граждандык согуштан өттү да. Ошолордун илимге берген эмеси, каражаты биздикинен 10 эсе көп. Ошого карабай баягы окумуштуу деген окумуштуу эмне берсең дагы эсекеге ыраазы болбойт. Бирок илимден алган натыйжаны
көз көргөндөн кийин андан элибизге пайда түшкөн илим болсо ошондо канаттанып ошондо жаргасын. Эми сиздердин эмеңиздер көп угам, жакшы радио Манас университетин дагы угуп жүрөм, жакшы мугалимдер иштейт, жакшы студенттерди чыгарып жүрөсүздөр. Мен сиздерге азыр жаңы жылда жаңы ийгиликтерди, мугалимдерине, ден соолук балдарына окуудагы ийгиликтерди каалаймын. Анан элибиз тынчтыкта болсун. Дагы бирсе эл чогулуп нарасылыгын айткан токтолду окшойт. Элибиз эми кунт болуп бейбилликте жашасын. Саламатта болуңуздар. Чоң рахмат, сиздин айткан тилектериңиз кабыл болсун. Албетте сизге дагы ыраазычылык билдиребиз. Студияга убакыт бөлүп келип, кызыктуу маек куруп бердиңиз. Албетте жылдан жылга эле бизди сүйүндүрүп, 27-нчи жаратмандыгымды жараттым, ошо патент алдым деп улам кийинкисин айтып туруңуз. Себеби келечек деле илимде турат деп мен ишенем. Илимди сиз айткандай мамлекет да колдоого алыш керек, жеке демөөрчүлөр да колдоого алыш керек. Ошого жараша акылы тунук адамдар баягы жаратмандыгын токтотпой, уникалдуу жаратмандыкты сөзсүз колдоого алчу тараптар чыгат деген ишеничтемин. Жаңы жылыбыз кут болсун. Сизге эң биринчи кезекте ден соолук каалайм. Сиздей өрнөктүү адамдарыбыз арабызда арбын болсун деген тилекти айтып, бүгүнкү анда уктурууну жыйынтыктайм. Урматтуу Манас радиосунун угармандары, бүгүн студияда конокто академик, химия илимдеринин доктору Кайкин Сулайманкулов болду. Сак саламатта туруңуздар. Ракурс. Манас радиосу.